Бар. Жолоочу болсо атын ал, тоноочу болсо башын ал. Ай, ат айланып казыгын табат. Жигиттин өзүнө караба, сүйлөгөн сөзүнө кара. Ай, жигитке жетимиш энер аздык кылат. Жаман болсо катының, ичтен жеген митедей, жакшы болсо катының, табыла берет акылың. Жакшы болсо алганың, аргымак минип тууларсың, жаман болсо алганың, азабын тартып куурарсың. Жалындуу жаштык кезиңде жазгы суудай ташкында. Азамат акылдуу болсо, алганы мээримдүү болот. Душмандын биринчи кадамы — жылмалап айткан саламы. Ай, досум баягыдай эмес, баягыдай болгондо эч нерсесин аягыдай эмес. Жакшылардын талашынан сыр чыгат, жамандардын талашынан чыр чыгат. Эки жакшы кошулса, бири бирине кыйышпайт, эки жаман кошулса, кең дүйнөгө сыйышпайт. Жакшы аял байкап сүйлөйт, жаман аял өйдө, ылдый чайпап сүйлөйт. Жакшы аял таап айтат, жаман аял каап айтат. Жамандын көпкөнү жаман, бучуктун ай өпкөнү жаман. Ай, мурдуңузга карап кышкырыңыз. Калыстар, рахмат деп атат силерге. Макал айтып мелдештик, аягында элдештик. Макал кайдан чыкмак ой болбосо, Экөөң тең кийиз жаратып кайдан атасыңар. чыкмак кой болбосо. Азамат. Жакшы кыздын башында ырыс менен кенч ойнойт, жаман кыздын башында ай сирке менен бит ойнойт. Ай, акылсыздын белгиси — кургак кайрат жел өпкө, эч убакта жарабайт кургак сөздөн бөлөккө. Шашкан кыз эрге жетпейт, эрге жетсе да этеги жерге жетпейт. Аргымак аттын куйругу бирде жибек, бирде кыл, эр жигиттин белгиси — сыртта мырза, үйдө кул. Төркүнү жакындын төшөгү жыйылбайт, Ай. төшөгү жыйылса да тапаны тыйылбайт. Кыз кезинде баары кызыл, жаман катын кайдан чыкты? Обу жок аял орсогу ыйсайт. Ай, таппасаң сыйпалат го. Келиндин аягынан, койчунун таягынан. Келинди келгенде көр, кемпирди өлгөндө көр. Асыл таштан, акыл баштан чыгат. Эрлүү аял куйрук жейт, таяк жейт, койлуу катын куйрук жейт. Ай, эгер От жаккандыкы, тон тиккендики. Атанын салган жолу бар, эненин бычкан тону бар. Адам адам үчүн табылбас дары. Адамды акылынан, даракты жалбырагынан.